Ассаламу алейкум, урматтуу теле көрүүчүлөр. Жаштар сүйлөсүнүн теле долбоору Бишкектен алыс чыгып, аларча эс алуу жайында жалпы жаштар менен жана ошондой эле төрүбүздүн куттуу коноктор менен бүгүн сиздер менен биз кыз жигит деген эмне деген темада сөз кылабыз. Биз менен аягына чейин бирге болуңуздар. Анда мынакей урматтуу биздин конокторубуз олтурат. Ушул бүгүнкү конокторубузду дагы чекесинен тааныштырып өтөбүз. Кудай буйруса. Коомдук ишмер, изилдөөчү, ойлоп табуучу, Дилмүрөк адеп ахлак маданият борборунун негиздөөчүсү Өзбай Чотонов. Кыз жигит темасына токтолуп берсеңиз. Кыз жигит деген өзү мынакей керемет эми бул тема. Анда сөз сизде. Кыз жигит болуп азыр жүрөт. Азыр бир эле жигит эмес, 5-6 жигит, 5-6 кыздары бар дейт. Ушу бир коро. Вообще бул туура эмес да. Даже бир кыз менен жүргөнгө да болбойт. Кыз кишиге андан бетер жүргөн болбойт да. Анан кантип таанышып алат анда? Жаштардын оюн укпайлы. Анан мына азыр мен бул агайга кошула албайм толук кандуу. Неге дегенде, балким мындай таанышып, сүйлөшүп, көрүп, кудалашып алса болобу? Келгиле. Эми сизге суроо да, жөн эле сүйсө болобу? Жөн эле сүйсө болобу? Жөн эле сүйсө болобу? Мындай кол менен жетелешпей эле, же болбосо жолугушпай эле, сыртынан байкап, аны адамдык сапатына, кылган ишине, билимине, илимине, мээнетине, эмгегине баалап, ага ошо баа берип, сүйүп, анан кийин убагы келгенде, кезеги келгенде куда түшүп, сөйкө салып, нике кыйып дегендей. Кармашпай, жытташпай эле. Анан Жок, оюңда ушинтип жүрө берсең, жана ойлонуп, толгонуп, ушундайбы? Эзилип мындай. Сүйсө болобу? Ой, мен мындай айтканда жанагы эмне деп койчу, виртуальный любовь да? Ушу? Жанагы азыркы жаштарда сүй деген 5 тамга дар болот жаштарга деп мындай сыртынан сүйүп, карап жүрсө болобу деген маселе окшойт мында. Саламатсыздарбы? Баарыңыздарга салам. Мен атым Айша. Мен негизи бул темага айтып кетет элем да, эгерде бири-бирин көрбөй туруп, анан сүйлөшпөй туруп, кийин эле үйлөнүп калса, ал экөө бири-бирин жакшы тааныбайт, билбейт да. Анан ортодо баары бир пикир келишпестиктер болот. Ошон үчүн мен оюмча эми жок, эми прямо монтип сүйлөшүп кетпесе дагы, эми мындай экөөбүз бири-биринин мамилесин билип, анан ал кандай сапаттары бар, эми жолукканда дагы адамдын ар түрдүү сапаттары чыгат да, көргөн билбегенчи. Анан баары бир жолугуп көрүш керек деп ойлойм да, менин оюмча. Жок деген 3-4 жолу. Эми шарият боюнча, ооба, шарият боюнча 3 жол дейт, бирок 3 жолдон азыр андай 3 жол жолукпоо өтө эле кыйын го деп ойлойм. Красавчиктер, келгиле бери. Силер кантип мындай таанышып жүрөсүңөр, кантип келечекте алайын деп атасыңар? Канча сүйлөшкөн кызыңар бир азак айтпады, ондон сүйлөшөт. Азыркы жигиттерде ушундай бир лозунг бар экен, кыз сүйсөң 10ду сүй, 9-ун алып кой запаска деген дагы бир. Келиңиз. Чындыгында азыркы жаштардын сүйүүсү чынында эле чектен ашып кетип атат. Анткени кандай жаман жолдорго да баруулар көбөйүп кетти чынында эле. Бирок мен буякта айткан мырзага кошула бербейм. Анткени адам сыртынан эле сүйө берген да болбойт. Анткени балким бала сүйүп жүрүп, кыз башканы сүйөттүр. Кыздын ою башкададыр. Анан барып эле зордук зомдук менен эле барып куда түшүп, кыздын жашоосуна балта чапкан болуп атат да. Барып туруп эле башка жактырып жүрсө, оюнда башка жүрсө эле барып туруп алып атат. Ошентип ата-энесинин макулдугу менен алгандар көп эле көрүп атабыз, ажырашып кетип атышат. Жашоосу уланбай эле калып атат да. Ал бул нерсеге мен толугу менен кошулбайм. Болбоду дегенде эле шарият айткандай 3 жол болобу? 3 жолдо эме болот. Баары адамды жолуктуруш керек, эки жашты жолуктуруп, экөө бири-бирин билиш керек, жана көрүш керек. Балким алардыкы өзүнүкү туура, экөө балким чынында эле бири-бирин жактырышат. Жактырбаса, менимче эки жаштын оюна коюш керек. Зордук зомдук менен ал экөөнү үйлөндүш бул туура эмес деп билем. Силердин жигитиңер барбы? Жок. Оюңда барбы? Оюңда? Сен айтып атсың, оюнда бар деп, мисалы, может оюнда бар да кыялында. Красавчик болсо менин жигитим деген барбы?
чынында баягы ар бир адамдын ар бир кыялында болот чынында эле. Баягы бирөөнү көрүп моундай арылдып жүрбөсө да кыялында моундай адам болсо экен, менин жашоом болочок жолдошум мындай болсо экен, же болочок жубайым мындай болсо экен деп өзүндө элестет, кыял маңсат болот ал ар бир адамдачы. Конкретный бир жигит мисалы оно болсо да. Бирок адамда бул жашоодо идеальный адамды табыш кыйын чынында эле, туурабы? Адамдын оюн эле койсок, фантазиясы күчөп кетет да. Конкретный оногу жигит болсо деп ойлонсо болобу? Бирөөдү сүйсө, бул айтып атпайбы? Бирөөдү мындай сүйүп жүрө берсе дейт да. Айтпай эле, ага билдирбей эле, бирок сүйүп жүрө берсе болобу дейт да. Бирөөнү монтип эме кылып койсо да болот, ооба. Бирок эми аны менен көрүшүш керек да. Бул байке айтып атпайбы, көрбөй эле барып куда түшүп алсак болобу депчи. Андай болбойт чынында. Ошондо сурап атат. Мен жооп берип коеюн. Сиз айта кеттиңиз да. Эми анын куда түшкөндөн кийин ал кыздын тагдырына балта чагылып атат, анан кийин кыз балким ким билет башка бирөөнү сүйөт депчи. Эгерде чындап жигит могу ички дүйнөсү менен, өзүнүн аурасы менен, өзүнүн деңгээлинен дагы чектен чыкпай, чын көңүлү менен кызды ошентип сыртынан байкап, анын кылган ишине, билимине суктанып, жан дүйнөсүнө суктанып сүйсө, ошол куда түшүп барган күнү эле жигит ал кызды өзүнө сүйдүрүп атат да. Ал маселе деле жок кыздардачы. Менин оюмча чынбы жигиттер өзүнө жигит эмне үчүн жигит? Жигит ошол үчүн жигит да. Сен кантип түшүндүрө аласың? Бул кыялында башка жигит жүр да. Түшүндүңбү? Кыялында уже вирус кирген, вирус. Такыр башка жигит. Мен бунун оюну да. Башыңа алтын калпак кийип алсаң да карабай, анткени уже. Агай, мен бунун оюну да. Мен кыялымда ушундай жигит бар болчу, ушундай жигит. Мен ал жигитти анализ кылам. Ал жигит баланча экен, мындай экен. Мен ошондой болууга аракет кылам. Мен андай боло албайм. Жок, сен аракет эмес, берекет кылсаң да, бунун оюнда уже всё. Манас деген вирус турда, бүттү, всё. Калган баары антивирус. Жок, сиз ошо айтып атпайбы? Жок дебесе мен айтып атпайм ошо. Хотя бир-эки жолу жолукса, анын кыздын да оюнда билиш керек да, туурабы? Анан кыздын оюн билбей туруп эле ата-энесине сурап туруп алып кеткен болбойт да, туурабы? Кача бир жолу жолугуп туруп анын оюн мындай суроо да, мындай суроо. Мисалы бир кыз кыялында башка бирөөнү сүйүп атат да. Анан бул жигит келип алып туруп, мени сүй деп атат. Ошол кыз макул болобу? Бул кыялында бир кыздын ушундай анын эмесинде уже орноп калганда биягына бир жигит. Такыр башка. Анан бул келип алып туруп, мен адан жакшыракмын десе, ошол кыз макул болобу? Эми ал башка ою башкада болуп атса, эме болбойт го дейм. Эгер ошол мен сүйөм деп аткан адам, эгер ошону сүйүшүнчө өзүн көрсөтүп күчтүүрөөк болсо, анда вот, анда кыз балким эме болоптур. Эгер аш эле мондай көңүлү башкада болсо, ал кыз жактырган жигит дагы кызды жактырса, анда кызды өзүнө жактыртыш оорураак болот. Пикир өзгөрүп кетиши мүмкүн бе? Билбейм. Күчтүү болсо эгер. Чынында азыркы заманда кыздарга эме да, көптөгөн кыздар бузулуп кетет. Кандай десем, ою өзгөрүп кетиши да ыктымал да. Бирок ою бир эле болгон, бир эле мындай эме болгон, кандай десем, жактырып ошого гана багыт берген кыздар чынында эле аз. Чынын айтайын. Туруктуу эмес экен да, жүрөгүңөр туруктуу эмес экен да, короче. Оюңарга аласыздарбы? Мына тиги жигит бул кызды жакшы көрөт дейли. Бул кыздын болсо башка жактырган баласы бар дейлик. Балким бул кыз жактырып жүргөн баланын да башка жактырган кызы бардыр. Бул жерде кыз ал балага барып айта албайт да. Ошондой эле ал кыз барып аны ала качып кеткенге да бул кыздын мисалы кыз өзүнүн сүйгөн жигитине мисалы баруу бул уят иш да. Ал эми эркек бала жигиттер бул сүйсө, анда кызды кандай жол менен болсо дагы ал өзүн сүйдүрүп алууга мүмкүн да. Мисалы бул жигиттер сүйүп калса, ала качып алып кетсе, ошо биздин кыздар кандай туура макул көрөбү? Эми ала качып кетүү бул туура эмес, эми ал качып. Сүйүп атат да, тигил жигит аябай сүйүп атат. Мына сен, допустим, бирөөдү смертельно сүйүп калдың да, бирок айтпайсың эметип, бирок оюңдун баары ошол жигит тур да, Манас. Анан Коля келди. Мен Манастан жакшымын деп. Бирок сенин башында Коля, Манас тур да. Манас болду деп. Өзгөрүшү мүмкүнбү сен вдруг Манасты, Манас чыпкан экен, Коля жашкын. Жок, агай, эгер ал Манас мени да сүйүп турса, мен аны да сүйүп турсам, анда экөөбүз балким турмуш куруп кете алабыз. Ал эми эгер ал Манас мени карабай турса, мен ага кантип жабышам? Мага келип аткан мени сүйгөн балага барам да.
Жоқ, бирок сенин оюңда Манас наконец мени сүйөт деп жүрсүң да. жана Коля менен неме Манаска кайрылып кетким келди. Эч качан биз чымындан пилди жасай албайбыз да, туурабы? Биз биринчи кандай адамды жакшы көрсөк, ар дайым эле, то есть ошондой адамды биз издей беребиз да. Ошон үчүн биз мисалы үчүн алып карай турган болсок, бизге ата энебиз башка бирөөнү таап берип атса, анан биз башка бирөөнү жакшы көрүп атсак, мисалы үчүн ата энебиз таап берген адам бизге наоборот ал бизге душмандай көрүнүшү мүмкүн да. Мисал келтирип кетсем, мен жакында эле бир жакын адамым турмушка чыкты да. Ал ушундай өзүнүн каалоосу жок эле, бирок ата энесинин мындай немеси менен чыкты да. Дин тарап, то есть ошол жоолукчан менен анан ушундай диндин негизинде чыкты да. Анан ал ооба шарияттын негизинде. Ал айтат да, эмне үчүн эле внезапно эле кетип калдың, анан что-то туулган күнү эле сага белек кылып коюшту десе, айтат, мен деле билген эмесмин, ата энем келгенде эле ата энемдин аяш апаларыма берип салышты. Мен ата энемдин барганда жок деп неме кылды, анан уже кийин ата энелерин уже ыйлап жалдыргандан кийин уже ата энемди уят кылбайын деп эле жашап калдым дейт да. Кийин ал уже азыр жакшы эле жашап атам дейт, бирок андайлар 100дөн 1 болушу мүмкүн да. Мен эч качан кийин ата энем мага ушинтип бирөө таап бере турган болсо, мен эч качан ата энем таап берген жигит менен сүйлөшпөйм, жашай албайм дагы да. Себеби дегенде ата энемдин характери башкача болушу мүмкүн, менин характерим башкача болушу мүмкүн да. Алардын оюнда ойлогон бала башкача болсо, менин оюмда ойлогон бала башкача болот да. Мисалычы, сиз айта кеттиңиз да, ошондо ата энем таап берген балага мен эч качан мисалы толук кандуу макул эмесмин дедиз да. Сизге 3 суроом бар да. Биринчи, сиз ошондо ата энеңизге каршысызбы? Ата энесинин ата эне баласын жаман болсун дебейт да, чынбы? Жаман күйгө кирбейт да. Аны ата энесин байкайт да. Ата энесин карайт. Анын баласын байкайт да. Мисалы алма сабактан алыс түшпөйт да. Ата энеси кандай болсо, баласы деле ошондой болот да. 100%га баласы өзгөрүп кетпейт да. Ошондой эле болот да. Болуп эле келген болуп да болот мындан кийинчи. Эми сиз ошондо ата энеңизге каршы чыккандыгыңыз болот да. Экинчи суроом да. Эми экинчи суроом сизге мындайча, сиз ошондо өз билгендикке салып, эгерде ата энеңиз сизге жакшы жигит таап берип атса, сиздин оюңуздагы адамга кетип каласызбы? Үчүнчү суроом сизге мындай да. Эгерде сиз ошо ата энеңиз таап берген бала менен болбой, өзүңүз билген жигитке билгендикке салып, өзүңүз билген жигит менен турмуш куруп кетсеңиз, ата энеңиз сизге колун жууп салышы мүмкүн да. Колун үзүп салышы мүмкүн да. Себеби мындай фактылар көп эле кездешип атат да. Кыз өз билгендикте тийип кетсе, мындан ары тааныбайм дегендейчи, билбейм деп коет да. Эгерде ата энеңиз сизге ошентип койсо, сиз эмне кылат элеңиз? Жакшы. Баарын бириктирип бир эле суроо кылып берсеңиз болмок негизичи. Анан мен ата энем эч качан мага антип неме кылып мен таап берем деп айткан эмес да. Өзүңүз таап бер деди эле. Жок, мындай сага жигит таап койдук анан деп ушинтип айтышпайт да. Алар мага жигит тууралуу сөз деле кылышпайт. Анан акыркы убактарда эле айткан мага, жигитиң барбы деп айтышкан. Мен жоктугун аларга айткам. Эгерде бар болсо тааныштыр деп айтышкан. Мындай ачык эле алар мен калп айтып аларга жигитим жок деп калп айткандан көрө чындыкты эле айт деген да. Мен аларга айткам, жигитим жок, тааныштырайын деген дагы оюм жок деп айткам да. Анан мен ата энем эч качан, то есть айтып коет го, аларга мен каршы чыккандыгым эмес бул. Анда эмне үчүн ата энем деле, то есть 4 тууган болсок, төртөөбүздүн характерибиз 4 түрдүү болуп атат да. Мен ата энеме эч качан каршы чыкпаймын, бирок мындай жигит тандоодо мен өзүмдүн мнениямды билдирип, аларга өзүмдүн жигитимди айтам да. Алар бирок мага каршы чыкпайт ата энем. Оюңузга өзүңүз каршы чыгып атасыз. Сиз башында айта кеттиңиз да, мынтипчи. Эгерде дедиз да, эгерде ата энем мага бала таап берсе, мен чыкпайт элем дедиңиз. Сиз эгерде де сиз мисал кылып кеттиңиз. Мен сиздин ошол эле оозуңуздан чыккан сөзүңүзгө, мисалыңызга суроо берип жатам да. Сиз кайта туруп, мен ата энем кайта антпейт дейсиз да. Оюңуздан алыстабаңыз. Суроого, оозунан чыккан суроого жооп бериңиз. Суроо бердим, сиз жооп бериңиз так. Мен жооп бердим. Мен ата энем эч качан, мен алар таап берген балага мен турмушка чыкпаймын. Өзүм тапкан балага турмушка чыгам. Бирок бул каршы чыккандык эмес. Ата энем, атам өзү айткан, биринчи өзүң таап, өзүң турмушка чыгасың. Мен Эгер атам менен таап берген бала жакшы болсо, мен турмушка чыгам деп койсоң кутуласың да. жок, атам өзү айтканда магачы, эгерде досунун, то есть достору, ошо атамдын өзүнүн курактуу достору типа кудалашалы дегенде, жок, мен өзүмдүн кызымдын оюнугам. Эгерде мен экөөсүнүн тагдырына ортомчу болуп калгым келбейт деп айтканда, ошон үчүн дагы мен өзүмдүн болочоктогу жигитимди өзүм эле тандайм го дейт. Жакшы. Анда мынакей бизде дагы коноктор өтө көп келген. Таң берекеси негизөөчүсү, теле алып баруучу Айжамал Карза кызы.
убагында кыз жигит болуп сүйлөшкөм, бирок азыркы учурда сүйлөшпөйм. Жок, уже 2-3 жылдан бери сүйлөшпөйм. Жо, мисалы, сиз айтып атпайсызбы, бир жүрдүм, 2-3 күн жүрдүм, а эмне 2-3 жылдан бери сүйлөшпөйм депчи, анан жок, 2-3 жылдан бери сүйлөшпөйм деп, мындай, факт в том, что у вас был, да? Бар болчу экен да, жигитиңиз эми суроо. Бир жигит менен жүрдүңүз 2 ай, жакпай калды, андан кийин дагы башка жигит менен жүрөсүз. Ошентип тандап жүрө берет турбайсызбы? Тандап жүрө турбайсызбы? Жок, мен мурда эми ал кичинекей кезиңде болот да. Ар ким менен сүйлөшкөнчү бардыгы эле бул жерде болгон да, сизде деле болгон да ал нерсечи. Анан Ушул кийин суроо боюнча жооп берип кетейин. Агайын айтып атпайсызбы, кыз жигит болуп жүрсө болобу депчи. Менде деле жигитим болгон, ошол жигитим азыр менин күйөөм, жолдошум. Экөөбүз 5 жыл жүрдүк да. Анан ошол сиз айтып атпайсызбы, кыз жигит болуп жүрсө болобу деп. Мен ойлойм, эгер мындай туура багыт менен, туура ой менен жүрсө, кыз жигит болуп жүргөндүн эч кандай жаманчылыгы жок да. Мисалы биз жигитим экөөбүз 5 жыл жүрдүк. 5 жылдан кийин ага 5 жыл убагында ал мени билди, мен аны билдим. Ата энеси менен тааныштырдык, биз ата энебизди тааныштырды. Ошо баарыбыз мен карадым, жакшы жигит, ал карады, мен жактым окшойт. Экөөбүз үйлөнүп, азыр мына 2 балабыз бар да. Агай, сиз деле күбө болдуңуз го, мен жигитимди бардык мен тааныган кишилердин баарына ээрчитип барып, кадимкидей эле айтчумун, мен сени азыр тааныштырам бирөө менен. Анан агай сизге деле келип айттым, карап көрүңүз, агай, ушул жигитке мен турмушка чыккан атамын деп. Мен ошол 5 жыл убагында мен аны тааныштырбаган кишим калган жок да. Анткени мен ойлончумун да, бул балким мага жакшынакай көрүнүп ататтыр, башка бирөө айтсын деп. Улуусуна да кичинебизине баарына тааныштырып чыктым, анан баары айтты жакшы жигит дегенден кийин анан турмушка чыктым да. Сиздин айтууңуз боюнча сиз 2 жыл жүрдүңүз, бул ойлонбой туруп жүрүү деп ойлойм да. Мисалы жүрдүңүз, 2 ай жүрүшөт, 3 ай жүрүшөт, урушуп кетет, эртең дагы башка жигит менен жүрөт, ал жигит башка кыз менен жүрөт. Менен жооп берип кетейин. Болуп кетип атпайбы? Мен экөөбүз 1 жыл сүйлөшкөнбүз, анан 1 жыл сүйлөшкөндөн кийин азыр деле мындай эле сүйлөшүп турабыз, бирок деген убак сааты келгенде кайра анын немеси болот да. Просто биз 1 жыл сүйлөшкөнбүз, анын убактысы келгенде анан кийин неме болот да. Анан эме суроо да сизге, билбейм, башкаларда деле азыр сизге суроо, жүргөндө кантип жүрүү деген кандай, кантип жүрдүңөр? Экөөңөр кол кармашып сейилдедиңерби же жөн эле телефондон сүйлөшүп жүрдүңөрбү? Кыз жигит болуп жүрүү кантип жүрдүңүздөр? Эми ал кыз жигит ар кимдин оюнда, пикиринде ар турду да, бири-бирин жакшы көрүү. Бул эми биз бак аралап неме кылып жүргөн эмеспиз, мындай эле сүйлөшүп жүргөнбүз да, телефондо сүйлөшүп, ал деген мындай тааныштарыбыз эле болот да, үйгө келгенде көрүп эле жүрчүбүз да. Анан бак аралап деле көп деле сүйлөшчү эмеспиз, үйгө келгенде эле жолукчубуз. Маселе мына ушунда, азыр бүгүнкү күндө кыз жигит деген маселенин көпчүлүгү граждандык нике менен алмаштырып алгандар көп да, бул чындык. Көпчүлүгү кыз жигит болуп жүрүп, кадимкидей эле агайда көп айтат го, эрди катындай болуп эле жашап жүргөндөр да бар да арабызда. Бул аябай бир чоң көйгөй. Жөн эле мындай сейилде бири-бирин билүү эмес. Бул кадимкидей эле жашап көрүү болуп атат да, мындай репетиция деп коет көпчүлүгү. Репетиция чоң жашоого. Эгер ошол репетициядан кыз өтсө, киши эркек алат, өтпөй калса, аны таштап башка бирөөсүн өтүп Бечара калды. Ажамал, репетицияң башка. Азыр развлекация дейт го. Көңүл ачуу. Көңүл ачып, убактылуу жыргап жүрөйүн деп. Ошондой эле максат. Мындай мен кийин келечек жон жок буякта. Азыр жыргайын, барып кучакташайын, короче жыргайын деп эле жүргөндөр толтура. Даже оюнда жок, үйлөнөм же күйөөгө чыгам. Даже ошол кызды сурасаң, азыр күйөөгө чыгасам, жок, мен карьера кылып, анан кийин чыгам дейт да. Азырынча убактылуу, убактысын жанагындай шаттуу кетириш үчүн ушинтип жүргөндөр толтура. Ушул мындай кайдыгерлик да. Келечек эмне болот, ал жок. Жөн мына азыр всё, азыр шансым бар, мына бир жигит менен жүрүп алам. Эртең эмне болот, билбейм. Еще айтпадым, 5 жигит, 6 жигит менен жүргөндөр толтура экен азыр. Мен бир суроо берсем, сүйгөнүнө жеткен адам бактылуу же жеткенин сүйгөн адам бактылуу? Сүйгөнүнө жеткен адам бактылуу же жеткенин сүйгөн адам бактылуу? Менин оюмча, мисалы, жеткен сүйүп калуу бул бактылуулук деп эсептейм. Себеби сүйүп жүргөн адамына жетүү бул андан кийин турмуш жалаң эле жакшы нерсе менен кете бербейт. Жакшы нерсеси да болот, жаман нерсеси да болот. Ошол жолдо кетип атып, ал экөөнүн ортосунда ар кандай уруш талаш болот. Ошондон анын сүйүүсү өтүшү мүмкүн. Же болбосо ал ошол сүйүүсү сакталып калбайт да. Мисалы ал мындай жактырып алса, ал кийин бара-бара ошол адамдын кылган мамилесинен же болбосо кандайдыр бир өзүнүн мүнөзүн сүйсө, ал түбөлүк экөө мындай жакшы жашап кете алат да. Мисалы айтылат эмеспи, азыр мисалы
сүйүү никеден кийин жаралат депчи, мындайча айтканда ошол кийинки жашоосунда экөө бирин бири сүйүп жашаса бул бактылуулукта ал эми жаш кезинде жаштардын баары ошентип ойлонгондон да жаштардын баары аз бактылуу болмок да. азыр сүйүп жүрүп кийин экөө кандай Башка болуп да ой бар кетет аны экен? билбейбиз да. Карындашыбызда рахмат, чоң рахмат. Жогоруда айтып атышпайбы, ошо сүйүү никеден кийин жаралат депчи. Анда кыз жигит болуп жүрбөй эле коюш керек да, туурабы? Биз азыр ошол жерде айтып атабыз, кыз жигит болуп жүрүү депчи. Сүйүү никеден кийин жаралса, анда сүйбөй эле, күнөөгө батпай эле, кол кармашып паркты аралабай эле, бул жакта жогоруда айткандай ошо ичибизден сүйүп, анан кылган эткенин байкап эле, анан турмушка чыгып, алар үйлөнүп жайлансын. Азыр Айжамал кесиптешти айтпады, мына 5 жыл сүйлөшүп, анан келечекте балдардын атасын таптык депчи. Балким ушундай мындай тарихте сүйлөшсө Башкаларда болобу? сүйлөбөйсүңөр бейт. Бир эле бала Эми сүйлөбөйсүң. мындай коом арасында жүргөндө мындай бири-биринге сезим пайда болуп калса, мындай барып эле кол кармашып, мен сени жакшы көрүп калдым, мен сени сүйүп калдым дебей эле мындай сырттан бири-бирин байкап, жактырышып жүрсө, анан кийин экөө баш кошсо, бул нерсе болот. Анан эми баарыбыз эле жаман жол эмнесин түшүнүп атабыз, мындай кучакташып, өбүшүп, анан тиги репетиция деп атпайбы, эжебизчи, ошондой болуп жүрөт деп мындай ойлоп атабыз да, мындай ыймандуу жол менен эле жүрсө болот. Жакшы ой. Сүйгөн сүйүп жүрүп жеткен адам бактылуу же жеткен адам сени сүйгөн бактылуу дейсизби? Жеткен адам сүйө билген. Мен оюмчачы сүйгөн өзү эле бактылуу деп ойлойм да. Сүйүш өзү бактылуулук деп ойлойм да. Жетпесе дагы. Жетпесе дагы да. Анткени жеткендер бар, сүйбөй жеткендер бар да. Калп эле сүйүп жеткен бар да. Же калп эле жетип алып анан сүйүп кеткендер бар да. Мен оюмча жеткенге чейин деле, жеткенден кийин деле болсо дагы сүйүп алуу ошо өзү бактылуу деп ойлойм да. Азыр сүйгөндөр аз да, сүйүү не экен деле билбегендер көп да. Мен оюмча ошо чындап сүйүп алуу, чындап тунуктук, аруулук, могу көңүлдө болгон баардык нерселерди чогултуп туруп, момундай кызып туруп, ошо өзүңдүн ички көңдөң менен сүйүп алуу өзү бактылуулук деп ойлойм да, мен жекече оюм. Ошондой. Мен жекече оюм. Бул жерде мындай болуп атат да, мисалы сен бир кызды сүйдүң, туурабы? Ошо сүйгөн кыздын артынан түшүп, өзүң айткандай, жигиттер кызды сүйдүрө билет да. Жолун таапшылып, ошо кызды алдың. Бирок ал сени тааныч эмес, сени сүйчү эмес. Бирок сага жеткенден кийин сени жакшы көрдү, ошо жеткенин сүйдү да. Сен сүйгөнүңдү алдың, ал жеткенин сүйдү да. Мен оюмча мен сүйөм. Сүйүүнүн артынан баардык нерсе ошо ишенимдин артында, тепкич менен. Сага да бир суроо, азда бир суроо. Андан кийин сүйдүрүп аласың. Мындай деп, сен смертельный сүйүп калдың да? Адан да күчтүү. Өтө катуу. Өтө. Анан тиги кызды бирөө алып кетти. Так, анан эмне болосуң? Андан сүйүүм огош бетер күчөйт меники. Анда маселе деле жок да. Жок, сен кимди сүйөсүң анан? Уже алып кетти аны бирөө. Сүйө берем, анда маселе деле жок. Ал өлүп калса деле сүйөрсүң. Ал өлүп калса деле сүйөрөм. Мен өзүм өлмөйүнчө, өзүм кошо көргө кетмейинче сүйүүм токтобойт да. Сүйүү деген ушу чындап. Жок, сен кимди, ошону же башканы уже? Башка кыз менен нике кырып нөчүмүн, бирок чындап сүйгөн адамымды башка ала качып кетсе деле, башка тийип кетсе деле, өлүп калса, көмүп калса деле сүйөрөм да. Маселе жок ада. Демек жүрөктө калат. Чындап сүйүү ошодо, жетпей калсаң, сүйүүм ошончолук күчөйт да. Мен оюмча ошондо. Жетпей калса, мындай сүйгөнү жетпей калгандар азыр өлүп атат, же өлүп калып атат. Анда сеники анча күчтүү эмес экен сен. Жанагы эме бар го, Ромео, жок, Ромео жок, жанагы Мажнун, Лейла менен Мажнун да. Лейла менен Мажнун болгондо, анан кийин Лейла деген кыз. Анан Мажнунду Лейланы бирөөгө берип салганда, тиги жин болуп калат, ашыктан жин болуп калган. Анан Мажнун деген жинди деген сөз. Сүйүүдөн жин болуп калган. Мажнун деген жинди деген сөз да. Жин кирген уже эме болуп калганда, шари кетип калган. Анан ошо жинди чалыш болуп жүрө бергенде, анан кийин өлүп калган. Ошол сүйгөндөн өлүп калган. Арты айрылып болсун. Мен Бердибек Жамгырчиевден биздин акын байкебиз бар. Ошо байке айткандай, жүрөгүмдө эргүү болуп жашайсың, сага жетпей калганыма сүйүнөм дегендейчи. Канчалык жетпей калган күндө, канчалык башка келсе, чындап сүйгөн адамдын сүйүүсү ошо огош бетер күчөйт. Ошончо ага ыр жазууга мүмкүнчүлүк көп жол ачылат да. Мен оюмча ошондой. жакшы. Жара сиздин берген суроого мен да жооп берип койсом, негизи эле сиз суроо бердиңиз го. Ал суроо экөө окшош эле да, кай.
биз жеткенби сүйгөнбү, негизи эле сүйүү маселесине тура турган болсок, бул сүйүү деген негизи бар нерсе, бирок түбөлүктүү нерсе эмес да сүйүүчү. Анан айтылып атпайбы, негизи диний көз караштан караганда деле сүйүүсүн берди, бирок сүйүү эч качан түбөлүктүү болбойт экен да. Маселен, мына өзүбүз эле жашоодон көрүп атабыз. 18 жаштан сүйүп бири-бирин аны садиктен сүйүп, бирок үйлөндү, макул, бирок 40 жашка барганда кандай абалда туруп атат, Ал уже сүйүү маселе деген жок болот да бул жердечи. Ушул суроону көптөр анча түшүнбөйт да. Эмне үчүн сүйүү жок дегендечи. То есть сүйүү бар, бирок чексиз эмес да. Бир эле маселе бул жерде диний көз карашты айта турган болсок, Аллах Таала бизди пендени жараткандан кийин ошол пенде Алла ошол пенденин жүрөгү болуш керек дейт да. Ошон үчүн түбөлүктүү сүйүү жок экен да. Ошон үчүн биз бул жерде талашып атпайбызбы? Жеткенден кийин жакшы же жете элек жакшы депчи. Ошон себебинен Аллах бизди жакшы көргөн себебинен, ошо Аллах биздин жүрөгүбүздө болгон себебинен Аллах бизден кызганат экен да, мындайча айтканчы. Мына ошол эле мисал келтирип көрсөк, мына Исмаилди качан Муса алейхисалам баласы эле Ибрахим алейхисалам баласында Исаны ошол эле сой дегенде эмне үчүн сой деген ал жердечи. Ал ошо катуу сүйгөн, ошого берилип кеткен себебинен ошону сынап атат да. Ошондой эле маселе да. Бул сүйүү маселесин айта турган болсок, ошондой менин оюмча, Сүйлөшкөн кызың барбы, жокпу? Негизи меники жок. Меники болгон да эмес ага. Эмне себептен дегенде, мисалы мен жүрөк бош эмне себеп? Алатоону бирок сүйөсүңбү, аккаларды сүйөсүң да. Бул нерселерди сүйөбүз, бирок маселе мындай да. Адам өзүнө жараша дейт да. Үйлөнгөн тас, кызыңыз жок экен, сүйүүңүз жок экен. Үйлөнгөнгө курагыңыз келип калыптыр. Туура, сиз айтып атасыз, сүйүүңүз жок экен депчи, бирок айтып атам, эми сүйүү бар, бирок сүйүү чексиз эмес депчи. Жок, суроо кантип үйлөнгөн тас, сиз үйлөнүү жөнүндө үйлөнүп баштадыңызбы? Мен үйлөнүшүм мындай эле. Сүйүү дегенде мындай мага жакшы эле болду ал кызчы. Мага жактырган, мындайча айтканда, адам өзүн өзү башкара билиш керек да. Бир маселе мындай, адам өзү 3 нерседен турат да. Руху, нафсиси жана денеси да. Ошол нерселерди Аллахтан бизге ошол нерсени берген бизге. Биз аларды башкарышыбыз керек да. Биз болсо нафси да, сүйүү деп жатасыздар, башка нерсе болсо ал нафси. Жаштар кыз жигит болуп жүрүш керек деп да ушул темада кылып атабыз. Бул нерсе нафси да, бул нерсе каалоо. Нафси ошол нерседе тарта берет. Анан дагы бир суроо сизге. Суроо берип кетсе болобу азыр? Ата энеңиз айткан кызды аласызбы? Мисалы, могул кыз жакшы, кошунанын кызы, бизге жагат, кел ушу экөөңөрдү үйлөнүп коелу деп сизге суроо берип атат да. Аласың балам, ал деп атат. Аласызбы? Же жок, мен өзүм сүйгөндү алам, мен деген күтүп жүрөм, напсимди тыйып атам деп жүрө бересизби? Негизи эле мен айттым го, мен өзүмдү тарбиялап, өзүмдү башкарганды билем депчи. Ошонун себебинен ата эне мага бирөөнү көрсөтсө, мен ал кызды байкаймын. Ал кыз кандай? Кыз жигит болуп жүрүп көрөсүз, Мен аны кыз жигит болуп жүрбөйм деле, мен бир мисал айтып кетсем, мен өзүм байкайм да. Жүрүм турушум менен эле байкап, жок, ата энем да байкаган да. Жана мага деле жагыш керек да ал кызчы. Ошон үчүн мен деле байкайм. Ата энем уже байкады да. Очерет мага келди да. Мен байкашым керек аны. Ал турган кызбы, кандай кыз? Мен азыркы бул эжекенин немесине жооп берип коеюн. Ата энең ала турган немеге дейт кызды. Атаң айтканын аласыңбы же энең айтканын аласыңбы деген. Бул ата эненин негизги милдети, баягы бул турмушта алар бизден алдын көп нерсени көргөн. Алар көп, мындайча айтканда, тажрыйбаны топтогон инсандар. Ал кишилер айтат, мисалы, балам эч качан жаман болсун дебейт. Же кызым жаман болсун дебейт. Же кызын же баласын жаман жерге түртпөйт. Ошон үчүн алар байкап көрөт. Себеби эне ошону өзү дагы убагында кыз болгон, өзү дагы убагында келин болду. Эми эне болуп атат. Ошон үчүн мен айтат элем бул эжеге. Мен ата энемдин айтканын алат элем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биринчи бөлүк аягына келип калды. Кудай буйруса ушул жекшемби күнү саат 8-де көрсөңүздөр болот.